Ассалому алейкум. Биз Болгарияга жумушка келгенбиз. Ушул үйдө жашайбыз, биринчи, экинчи кабатында. Баардык шарттары бар. Бир бөлмөдө эки кишиден турабыз. Бизге жумушка барып келүү үчүн ушул машинаны берди. Өзүбүз айдап, өзүбүз барып келебиз жумушка. Эртең менен эрте 7:00дө жолго чыгабыз. Жумушка, иштеген жерибизге жеткичекти жарым саат өтөт. Өзү негизи иш 8де башталат, 7:30да барабыз. 7:30да ушундай бөлүштүрүү иши болот экен: ким кайсыл жерде эмне иш кылат, ким менен иштейт, ошондой бөлүштүрүү болот экен. 8:00дө иш башталып калат экен. Ушундай жолдор менен, ушундай талаанып, кооз талааларды аралап, жарым сааттын ичинде иштеген. Дай да видя колко те бива, завърти се малко, а така дай малко надясно. Айлык акысы болсо 600 евродон 700 еврого чейин. Негизи саатына 3 евродон, 200 сааттан ашкан саатың 5 евродон төлөнөт. Анан жеп ичкенге, продуктабызга 150 евро кетет. Ушундай жол менен барабыз иштеген жерге. Иштеген ишибиз, жумушубуз болсо лесомонтаж кылабыз. Ошол мастерлер кайсыл жерде иш кыла турган болсо, ошол жерге лесаны куруп беребиз. Анан мастерлер бүтүп, башка жерге жылдырып бергиле десе, ошол жерге жылдырып беребиз. Ошо күнүгө ишибиз ошол эле: леса куруп беребиз, лесаны чачабыз, кайра жыябыз, кайра курабыз. Болгон ишибиз эле ошол. Биз башка нерсе көтөрбөйбүз, бетон сетон нерселерди. Болгон эле ишибиз лесомонтаж кылабыз. Анан башка жерге жылдырып бергиле десе, чачып жылдырып беребиз. Ошондой эле ар бир клеткага туруп алып, бирибизге бирибиз алып берип, ошентип иштейбиз. Иштеген жерибиз ушул заводдо.